Аял — үйдүн куту. Урматтуу аял заты, сиздер үчүн сонун жаңылык! Москва шаарында 15-май 2022-жылы саат 12:00дө боло турган «Куран жазы» аттуу жарышка кош келиңиздер! Аял — үйдүн куту демекчи, исламда мусулман аялдын орду кандай? Канткенде бактылуу эне жана бактылуу жар боло алат? Биздин коноктор — Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынын азирети муфтийдин орун басары Самидин Каары Атабаев, Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынын Россия Федерациясынын өкүлү Сүйүнбек ажы Жусубалиев. Уюштуруучулар — Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынын Россия Федерациясынын өкүлчүлүгүнүн төрайымы Шоабдуллаева Гүлбахар, куран жана тажвид боюнча ижазасы бар Абдилакимова Ширин. Таймаштын шарттары: бир паара жаттап ийгиликке жеткендер биринчи орунга 10 000 рубль, экинчи орунга 7000 рубль, үчүнчү орунга 5000 рубль. Көркөм окуп ийгиликке жеткендер биринчи орунга 7000 рубль, экинчи орунга 5000 рубль, үчүнчү орунга 3000 рубль. Билет алуучулар төмөнкү номерлерге кайрылыңыздар.